Саламатсыздарбы, урматтуу көрсөтүүчүлөр. Бүгүнкү видеобуз диплодения боюнча болмокчу. Диплодения аябай сонун, өзгөчө гүлдөрдүн катарына кирет. Анан эң негизгиси бул ысыкты, жылуулукту, температура бийик болгон кезде гүлдөп кубандырат. Жарык, өтө жарык күн деген жер болсо дагы жакшы өсө берет. Мисалы үчүн бул гүлдөрүм азыр чоңоюп кетип, ийгичтерине батпай, тамырлары көрүнүп, кечинде суугарган, кайра эле мынтип тамырлары көрүнүп, гүлдөрү бетине чыгып, гүлдөрү дагы бат-бат эле жакшы ачылбай эле кургап баштаптыр. Ошондуктан карасам, тамырлары бетине чыгып, топурак аздык кылып баштаган экен. Булардын баары тамыры астыга чыгып, бул 6-7 литр идишиндей кичи болуп калыптыр. Бул гүлдү череногунан, ошол гүлдөрдүн баардыгына череногунан алып келип өстүрүлгөн гүлдөр. 2 жылдык болгон диплодения бул. Быйыл күзгө барса 3 жыл болот. Кеч күздө алып келгем, ошо 2 жыл ашып калды. Бул дагы ошолор менен эле бирге ар бир гүлдүн эң жеңил өсүүчү кызыл өңү жеңил. Бат тамыр алып бат өсөт, розовый да. Анан булардын идишин которгончо сиздерге дагы бир аз диплодения боюнча айтып өтүүнү туура көрдүк. Диплодениянын менде кызыл өңү бар, ачык розовый өңү бар. Андан сырткары ак өң, ак өңдүн чоңуну эжелер болбой алып кетти. Бул эми баласын алып калдым өзүмө, актын. Ушунан чоңойт алам. Бул да ошо деткасы актын. Муну да азыр котором, себеби муну да идиши тамыры бетине чыйып калыптыр. Булардын баарын азыр биринин артынан бирин котором. Анан сары өңү да бар. Сары өңү, сары өңү баарынан бир аз капризныйраак болот экен. Анан ошентсе да өстүрүп атам. Молор бутондору ачылып аткан азыр эми. Бүгүн булардын баарын топурагын которуп, кандай көбөйтүлөт, кандай уход болот, ошолорду айтканча мен которуп баштайын. Эң негизгиси буга топурак, торфяной топурак керек. Торф салып алдым. Классман торф, менде баягындай эле классман деп ишеничтүү торф деп ушундан колдоном. Анын тоонун топурагы бир аз бул плодородный деп аябай питательный грунт керек. Себеби мына торфко алым сынбайт, бат эле мынтип тамыры бат өсүп кетет. Анан питательный азыгы көбүрөөк топурак керек болгончо мына тоонун топурагын кошуп атам. Буга мына бир аз жылкынын тезегин кошом, себеби кислотность бар болуп, жылкынын тезеги дагы диплодения үчүн жакшы. Булардын баарына мисалы үчүн кичинекейге ошо жылкынын тезегинен кошулган. Мында байкалып атса керек бетинде жылкынын тезеги. Анан тамыры өсүп кеткен, муну да азыр котором. Анан буга бир аз жанагындай токойдун жолу болсо, мен атайын эле базардан даяр топурак сатып алам. Листовой жалбырактын чириндилери, ошонун кошом. Менде колумда эмне топурак болсо баарын кошконго аракет кылам. Себеби биринде жок микроэлементтер биринде болуп калабы деген ойдо. Ар биринен аз аздан кошуп, болбосо покупной универсальный топурак. Анан бир аз речной песокту аз эле кошом, себеби песок көп болгонду жактырбайт диплодения. Песок азыраак эле болуш керек. Кум, речной мытый песок. Анан песоктун ордуна жанагындай агроперлит, перлит кошом. Буда да ар кандай керектүү микроэлементтер бар. Перлитте да воздушный болуш керек топурагы. Башта айткандай перлит салгандан кийин 5-10 мүнөт алыстап, бир 2-3 мүнөт алысыраак турбасаңыз тамагыңарга кирип кетет. Ошондуктан перлит менен иштегенде этият болуш керек.
Ладно, барин, жахшыла аралаштырал. Ана мұны аралаштырғанша сіздерге айты өтерейін. Диплодения топырағын көрдіңіздер, ұшындай. Слабокислый торфты жақтырат, питательный грунт керек, воздушный жеңіл болғын, мүмкін болшынша. Топырақты тура таңдаған бүйренсеңіздер, гүлдеріңіздер жақсы өседі. Әр бір адам гүл өстірерді мүмкін болшынша. Қайсы терезеге, қандай терезеге, қайсы гүл өседі, ұшын ең бірінші әмелердің бірі. Ошол терезеңіздерге да қарап гүл таңдаған бүйреніңіздер. Мысал үшін бұл диплодения күн шығыш тарапта, ертеңгі күн шыққан терезеде, же күн батқан терезеде жақсы өседі. Қышқысын түштік терезеге қойсаңыздар жақсы. Себебі қыштың күні де гүлдей берсе гүлдердің қатарына кіреді бұл дағы. Анан Азия, Африка өлкөлөрүндө бул лиана катары сапсалап узун болуп боюна кете берсе гүлдөрдүн катарында буга ар кандай мындай ободок сыяктуу же болбосо бул сыяктуу бирдемелерден таяктардан сайып кокосовый палкалардан сайып боюна каратып ушул лиана болуп кетпеш үчүн форма берип турасыздар. Мындан тышкары диплодениега бир айда бир 3-4 жолу универсальный удобрение ар кандай гүлдөөчү гүлдөргө для цветошек деген гүлдөрдүн удобрениясын берип жүрөсүздөр. Анан бир эле удобренияны бере бербестен удобренияларды жок дегенде үйдө 1-2-3 фирманы болуш керек. Фертика люкс дегендер бар, же болбосо составында азот, фосфор, калий. Ошол тең составы бирдей болгон универсальный удобрениялар болгону жакшы. Мисалы үчүн азот 20, фосфор 20, калий 20 деп. Азот деген бул жалбырактардын жапжашыл кылып, жалбырактарын жашылдандырып, жашыл өңгө, жашыл жалбырактарына керектүү азык. Фосфор болсо тамырларын күчкө толтуруп, гүлүңөр оорубай тургандай кылып, өзүктөрүнө жакшы күчтүүрөк болуп кармай турган фосфор. Калий болсо бул гүлүнө, гүлдөй турган гүлдөрдүн баарына составында калий бар удобрение беришти үйрөнүңүздөр. Ошондуктан составында баардыгы тең болгон удобрениялар жакшы. Кээде 18-18 болуп калат, кээде ошол 20-20 болуп калат. Ошондуктан андан тышкары мед, бор, калий деген марганец деген бор дегендер бар. Ошол микроэлементтердин баардыгы болгон удобрениялар жакшы буларга. Андан тышкары диплодения анда санда хлороз болот, себеби слабокислый торфту жактыргандыктан топуракты суугарганыбызда барган сайын кислотность топурактагы темир составы азайып жакшы сиңир албай биз берген удобренияларды топурактагы азык заттарды жакшы сиңир албай калганда, мисалы үчүн температура түшүп кеткенде сууну көбүрөөк куюп койсоңуздар, же болбосо бир нарушение гүлдө болгондо, мисалы үчүн топурактагы керектүү микроэлементтер калбай калганда, ошондо гүлүбүз жашылданып хлороз болот. Ошол хлороз эң негизгиси, ошол хлороздон кыштын күнү суукка этият болуңуздар. Кыштын күнү суукта азыраак суугарыңыздар. Сууну көп куюп, суу жакшы сиңбей калгандан да хлороз болот. Ошондуктан анда санда топурагын бир аз кургатып турганда жакшы. Хлороз болбош үчүн. Эгер хлороз болуп атса, анда мында топурагын кургатып, анан жанагы хеложелеза же болбосо баштагы гибискус, гарденияларды көргөзгөнбүз. Лимонный кислотадан бир айда бир 2 жолу лимонный кислотадан 1 кашык чайный ложканы 1 литр кайнаган сууну муздатып, болбосо 1 күн башта алынган жумшак сууга гана иштетесиздер. Сразу краннан алып жасаган болбойт хеложелезаны колдо жасайм десеңиздер. Анан болсо жана темир железный купоростон кошосуздар чайный ложканын учунда эле. Ошентип жасап жакшы аралаштырып алып туруп, анан суугарып жалбырактарына чачып коесуздар.
Она скары диплодения. Кышкасын, ушел 25 градустан түшпеген температурада тұрғаны жақшы. Күн тиген терезен жақтырат. Диплодения бира ека ес алып тұрып, қайрайлы гүлдей версу гүлдердің қатарына керек. Ес алғанда жалбыраған төк бөйт. Башқа гүлдерді ол жалбыраға тұру керек. Жоңғана гүлін тоқтат үші мүмкін. Анан топырақты бат-бат қотырғанды жақтырат. Мысалы, мұна чоң үйдіштегіні мен мартта қотырғам. Жазыр августың 10-11 ол отат. Топырақ аздық қылып қалды. Себе гүлдің дағы көлеміне қарай гүл чоң болғандықтан ошончолық питание көп керек, азық зат. Ошон гүлді да қарап, ошо гүлге жараша іш жасағанды үйреніңіздер. Мысалы үшін гүліңіздердің топырағы азайып, бат-баттан топырағы құрғап, гүлдері ұзаққа шейін тұрмай, бір-екі күнде мынандай болып құрғай бастаса, ошоның себебін қарап емдеген екен. Мен қазір ошо топырағы аздық болып жатат. Питание жетішпей, тамыры күнге шығып, күнге көрініп, ошондықтан топырақ сұрап жатқандықтан топырағын қотырған атам. Андан сықары кейде чоң идишти жақтырат екен деп, сразу чоң идишке дагы которгон болбойт. Акырынан эринбей гүлдүн чоңойгонуна карап которуп жүрөсүздөр. Гүлдү жакшы баксаңыздар, жакшы гүлдүп чоңоюп, бат көзгө көрүнүктүү болот. Ошондуктан топурагын эң туура тандаганды да үйрөнүш керек. Анан менде мындай топурак жок. Тоонун гана топурагы, ошого эксем болобу же болсо токойдун гана топурагы дешет. Ошого дагы перлит, речной мүттүй песок, анан сөз торф же болсо универсальный топурактан алып кошуш керек. Жок деген универсальный топурак 50% кошуш керек ошо токойдун топурагына дагы, тоонун топурагына дагы. Анан гүлгө керектүү топурак даярдалганда гана гүлүбүз жакшы ойдогудай гүлдөп өсөт. Ошол видеону биз сиздерге ушул бир аз болсо да гүл өстүрүүгө жардамы болсун деген үмүттө тартып атабыз. Ар бирибиздин гүлдөрүбүз гүлдөп кубандырса, сиздердин гүлдөрүңүздөр гүлдөп атса мен да кубанычым дегендей, аял зат болгондон кийин гүлдөрүбүз терезеде гүлдөп келген кишинин көзүн кубандырып турса, бул өзгөчө аялдык сапаттардын бири деп билем. Гүлдү аял кишилер гана эмес, эркек кишилер дагы эми тирүү жан болгондон кийин гүлдү көргөн адам гүлдү сүйбөй коюп, жакшы көрбөй коюуга болбойт. Ошондуктан көпчүлүк убакта эркек кишилерибиз дагы келип гүлдү тандап, суктанып алып кеткендер болот. Аларды көргөндө андан сайын кубанып каласың. Гүл жандуу адамдар көп болсун деген үмүттө. Ошол гүл назиктикти, жан дүйнөбүздүн тазалыгын, анын ар кандай нервтер чарчаган убакта ушул гүлдөрдүн ачылып тургандарын көрүп, көп кишилер келгенде кадимкидей эс алып калабыз дешип кетишет. Ошолорду көрүп дагы гүл өстүрүүгө дагы да ашыктанып баштайсың, биз өстүргөн гүлдөр жакканын көрүп. Ошондуктан ар бирибиздердин үйүбүздө гүлдөрүбүз гүлдөп кубандырып келген адамдардын көзүн кубандырсын деген жакшы тилек ойлорду менен ушул видеобузду тартып атабыз. Мынакей аралаштырып бүттүк, топурагыбыз даяр. Ар бирин бирден эринбестен катып калган мондай жылкынын тезегине же болбосо ар кандай нерселерди бирден кармап колдон өткөрүп аралаштырып алгандан кийин эми могу гүлүбүз мисалы үчүн 8-9 литрлик идиште отурат. Розовый баштап которулган, анан азыр эми могу кичинекейден баштап көргөзүп берейин. Могу бул идишке котором азыр, себеби лияна болуп уже тамыр көбөйүп гүлүбүздүн тең жарымынан болгон идиш керек. Гүлүбүз дагы бийиктиги бийик болуп турат. Ошондуктан бул ушул идиш 5 литрлик идиш чак болот буга. Эмне кылып которуп алабыз азыр. Эң негизгиси эң астына жанагындай эле
пенопласт салабыз. Дренаж катары. Идишибиздин асты тешик болуш керек, башта айткандай эле. Тешиги көбүрөөк болуш керек. Суу туруп калбагандай болуш керек. Сууну суугарганда бир күн башталып, баягындай. Жумшак суу менен суугарасыздар. Теңдеп. Астына жанагындай асмакот удобрение салам. Бир аз топурак салып алабыз дагы. Анан бул ишибизди кырын курчокторун чыгарабыз. Анан бунун алдында, буну чыгараардын алдында айтып кетейин. Черенка айтып кеткенде, мисалы үчүн мондай узарып кеткен жерлерин топурагына көмүп койсоңуздар, ошол жерден тамыр чыгарат. Кийин тамыр чыгаргандан кийин кыркып алып, черенка айтып кетсеңиздер болот. Мисалы үчүн мен могу бутакты ушул топуракка көмүп койгом, азыр тамыр чыгарып калыптыр. Ушуга жакын жеринен кыркып алып коем. Мынакей тамыр чыккан, мындай стакандарга алып черенка айтып алса болот. Эң негизги черенка айтып кеткендин бир түрү ушул. Анан муну кийинки өзөккө жакын кылып мунусун кыркып салабыз. Мисалы үчүн муну деле топуракка мындай кылып көмүп койсоңуздар, топурак бастырып ушул жерин которуп бүткөндөн кийин ошол жеринен тамыр алат. Кийин тамыр алгандан кийин ушул жерден кыркып аласыздар. Бул жагыны бул жактагы өзөккө чейин кылып кыркып саласыздар. Муну узун бойдон калтырбайсыздар. Жалбыраны алгандан кийин. Анан тамыр алганда жанагындай эле стакан, покупной для рассады деген топурак керек. Же болбосо баштагы биздин для черенков деген черенокторго даярдалган топурактар болот. Же болбосо өзүңүздөр даярдасаңыздар да болот. Покупной универсальный топуракка торф аралаштырып, перлит кошуп даярдалып, тепличный условия кылып которгондон кийин кармайсыздар. Бир айдан ашып барып тамыр чыгарат. Ар биринде мондай названияларын сайып койгом. Кызыл се кээде гүлү жок кезде клиенттер келип калса, бул кайсы өң дейин деп бергени жакшы. Чүнки мунун да астында тамыр аябай батташып чыгып калган. Пенопласт муну алып салабыз. Мисалы үчүн мен бир идиштен бир идишке которгондон түшкөн топуракты кайра башка гүлгө иштетпейм. Мондай жуул иштетилген идишти кайра иштетпейм. Буну жууп, ферилеп же идиш жуучу каражаттардан кошуп жууп туруп, анан күнгө кургатып алып, кийин кайра иштетсе болот. Сразу жуулбаган идишти иштетпеңиздер. Анан бир топурактан, мурунку топурактан, мисалы үчүн бир гүлүңүздөр өлүп калса, же болбосо бир гүлүңүздөр курап калса, же болбосо бир гүлүңүздөрдүн идиши чоң болуп, кайра кичирээк идишке котором десеңиздер, ошондон калган топуракты кайра бир гүлгө иштетпеңиздер. Себеби анда ошол ар бир гүлдүн өзүнүн билинбеген оорулары болот. Адамдар деле ар кимиси ар кандай оору менен ооруйт дегендей, ооруат деген гүл болбойт. Баардык гүлдө билинбей топурактан өзүнөн болсо эме болушу мүмкүн. Ошондон да жакшы өспөшү мүмкүн. Иммунитет слабый болуп гүл. Мондай шиттерде могу атайын гүлгө деген кадап алсаңыздар болот. Саябыз дагы. Эң удобный каражат ушул. Жана баштагыда Лися Чекашпойдо отурду. Анда жанагы эме прищепка вешалкасы да кармап турду. Гүл өстүрүү да өзүнчө бир искусство десе болот. Мен ушинтип топурагын которуп, гүлдөрүм жасаганды жакшы көрөм. Бир идиштен бир идишке которуп, кайсы гүлүм топурагы аз болуп атат, ошону карап, ошого керектүү азык жетпей атабы,
ошону карап ар бирин өстүргөндү көңүл буруп караганды жактырам. Ошондуктан ошолордун катарында сиздерге да көргөзөм. Диплодения моундай бири бирине оролошуп өсүп кетет. Баштарын карасаңыздар, анан мындан кескенде же болбосо жалбырактар үзүлгөн жеринен уулуу зат чыгарат, мындай согу сүтү. Могу жерден көрдүңүздөрбү, ошон үчүн эринбей перчатки менен иш кыла албайм, перчатки менен жасай албайм дебестен өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздардын коопсуздугу үчүн перчатки менен иш жасаганды үйрөнүңүздөр. Акырынан көнүп кетесиздер перчатки менен иш кылганга. Анан мен перчаткинин дагы ар гүлгө ар башка перчатки кийгенде айтар элем, себеби мындай топурак которуп атканда резина перчатки жакшы моундай. Анан жанагындай малачай тикендүү гүлдөргө калыңыраак перчатки кийген жакшы, себеби резина перчаткиден өтүп кетет. Мынтип бир гүлүбүздү которуп алдык. Буларды мындай кылып формасына келтирип башына кылып коебуз дагы. Андасанда мындай басып койсоңуздар өзү кармайт. Барган сайын узарган сайын могу лиана кылып карматып кое бересиздер. Владения жазгысын 25-30 градустан жогорку температурада күн бир убакыт тийип кете турган, жок дегенде обедке чейин тийип өтүп кеткен жарык терезе же болбосо сыртка чыгарсаңыздар болот. Менин гүлдөрүм азыр жазгысын күндүн ультрафиолет нурларын алып күчкө толуп иммунитет жыйнасын деп баарын сыртка чыгарам. Себеби таза аба адамга жаккандай эле гүлдөрүбүзгө дагы ушул таза аба жагат. Бир гүлүбүздү мынтип которуп алдык. Буга азыр заколкалар менен дагы мен мынтип байлап чыгам. Ондойлор менен иштеп койсоңуздар болот. Проволока менен байлап байлап коебуз. Азыр убакыт албайм. Муну жанагындай эле циркон кошулган суу менен сугарып аласыздар. Чоң гүлдү которгонду видеосун тарттайлы коеюн, которуп бүткөндөн кийин тарттайлы. Азыр убакыт телефондо да памяти аз болуп каждый видео тартканда убакыт дагы кетип калат экен. Анан муну циркон менен сугарып алабыз. Бир күн салкыныраак жерде кармайбыз, эртеңден баштап күнгөй жерге чыгарсак болот. Андан сыркары буга да клеш түшөт, белокрылка түшөт дегендей. Мисалы үчүн азыр мен белый диплодениянын карасам, азыр эми жаздын күнү билинбей бак тарактардан ар жак бери жак эшиктер ачык тургандыктан келип конушу мүмкүн. Жалбырагын карасаңыздар жарыктан үзүүлү көргөзөйүн, бир жалбыракта точкалар пайда болуп калыптыр. Көрүнүп атат экен видеодон. Ушуну азыр мен отклешей деген клештин жеген белгиси ушул точкалар. Ошондуктан азыр муну өзүнчө коюп мындай клеш жеген жалбырактарын үзүп салабыз дагы акарин же болбосо фетоверм от клеша трипса дейт, паутинный клеш ар кандай зыянкечтерге ушул инструкциясынын артына карап окуп ушундан чачып жүрсөңүздөр болот. Мен почти жумасына эле бир обработка кылып турам, бирок ошентсе дагы сырттан бак тарактардан келип учуп келип ысыктын күнү деген бак тарактарда көп болот, күн кургак абадан көп клеш түшөт. Кыштын күнү от жакканда үй сухой боздук болуп ошондон да клеш көп түшөт. Анан муну черенковать эткенде, мисалы үчүн сөздүн аягында черенковать эткенде бир жолу айта кетейин. Жанагындай эле даярдалган топурагыбыз гүлдү бир идиштен бир гүлдөн бир гүлгө иштетерде жанагындай эле
перекис водород менен эле мен обработка кылып кайчыларыбызды, иштеүчү куралдарыбызды. Же болсо лезвие менен иштесеңиздер болот. Таза иштетилген лезвие менен. Мынтип карайсыздар дагы, мисалы үчүн азыр розойдан көргөзүп берейин. Бул азыр мындай көрүнөт дагы, бир эки күндөн кийин мондай болуп көркүнө чыгып калат, өзүнүн росуна кетип, формасына чыгып. Мынтип караганда бул боковой эң башына кеткен могу лианаларды кыркып салсаңыздар, могу башына кеткендерди кырксаңыздар, анан боковой побегтер чыгат мондай болуп. Мынан башы кыркылган, ошондо могу боковойлор чыккан. Ушуну могу ылдыйыраактан кыркасыздар, стволго жакыныраак кылып. Мынтип ушуну черенковать кетсеңиздер болот, ушул жакшы тамыр чыгарат. Ылдыйкы тамырын алабыз. Ылдыйкы жалбырактан алып салып, жанагындай эле корнеңге малып, анан баягындай эле для черенков деген топурагыбызга отургузуп алабыз, анан ушинтип тепличный условия кылабыз. Мисалы үчүн ошол барып бир айга жакын тамыр берет. Анан бул тамыр бергенден кийин биринчи тамыры алсыз, ал чыныгы тамыры болбойт, ал сүт тамыр болот. Мисалы үчүн аларга уже бир ай болуп атат, тамыр чыгарып баштадым агарып. Бирок ошондо да бир аз кое турасыз, күчкө толуп тепличный условиядан чыгарып, өзүбүздүн климатка адаптация болгондон кийин гана анан мындай идиштерге которуп аласыздар. Тамыр алып, могулорду уже өзүнүн тамыры пайда болгон, ушундай болгондон кийин гана мындай өсүп, уже боюна кетип, тамыры бекип, кадимкидей күчтөнүп калгандан кийин гана анан мындай чоңураак идиштерге которуп аласыздар. Акырын өсүп барат. Бул чоңоюп баргандан кийин анан мынчалык идишке которуп аласыздар. Узарып, боюна кетип баштаганда идишин акырынан чоңойтуп барасыздар. Мындан кийин азыр муну бир аз чоңураакка которобуз. Ошентип могу тамыры көрүнүп, топурагы азайып, топурак сурап калганда гана которуп баштайсыздар. Бергилер шашып кетип, которсом боло береби же сизден алган гүлдү которсом боло береби дей беришет. Ошолорго айтарым, пока ушул идиште өссүн, ушул топурак жетиштүү бул гүлгө. Өсүп мончолук болуп чоңоюп калгандан кийин топурагы модун астынан тамырлары чыгып баштайт. Астынан ошондо гана чоңураак идишке бир аз эле 2-3 сантиметр эле чоңураак, высотасы 2-3 сантиметр, бийик ширинасы да 2-3 сантиметр широкийирээк эле идиш болсо болот. Анан уже ал дагы чоңоюп калганда сөз жанагындай мен айткан топуракка отургузасыздар. Кислый торфяной топурак. Аны болбосо сары өңүт, желтый сүрөтүн коебуз. Анан ачылгандагы группага башта жибергем ачылып атканда. Бул сары тамыр алды, бирок аябай эмнегедир сарыбыз бир аз кандай десем кызыл розовый актарга караганда бир аз назигирээк келет экен. Тамыр алышы да аябай бир 10 черенектен 1-2 эле тамыр алды, анан өсүшү дагы аябай акырын өсөткөн, могу 2-3 эле жалбырак эми чыгарып. Анан ар бир гүлдүн өзүнүн генине жараша дегендей, бул гүл дагы адамдарга жараша. Ар кандай адам бойлуусу болот, кыскасы болот дегендей гүлдөрүбүз деле өсүшүнө карайт окшойт. Ошентип азыр эми бул гүлдөрдүн баарын которуп алам. Тепличный условия кылып салгандан кийин ушул акырын тамыр чыгаргандан баштап комнатный температурага көндүрүп, анан жакшы өзүнө келип баштаганда анан мындай идишке которуп аласыздар. Эпин же циркон кошулган суу менен чачып турасыздар. Опрыскивать эткенди жактырат, айрыкча мындай ысыктын күнү. Күндө кечкисин суугарганда эле бир сыйра суудан чачып жүрүңүздөр. Сууну бир күн башта алынган суу керек. 10 күндө бир ооруларына деген дарылардан чачып турасыздар. От клещей, от велокрылок деп жанагындай зыянкечтерине деген дарылардан 10-12 күндө бир дары чачып турасыздар, алдын ала түшүрбөстөн. Канча түшүрбөйм дегенде билинбей түшөт. Ошондуктан меники таптаза деп айтпаңыздар, алдын ала профилактика жасап туруңуздар. Диплодения ушул боюна кетип баратканда, узарып бараткандарын, мисалы үчүн моундай лиана болуп, мисалы сыртта башка гибискустарга илешип турган экен, азыр чечип келдик. Мынтип боюна баратканда бул жерден башынан кыркып койсоңуздар, ошол короз токтойт дагы, анан боковой побег берет. Мындай болуп боковойлорунан чыгып баштайт. Ушул боковойунан чыккандардан гүлдөйт. Мындай боюна кете берсе анча гүлдөбөйт. Мисалы үчүн ушул
бакойна кеткендерди. Мода узарып кетатат. Муну дагы мунда кырсаңдар, жан башынан бакой палбек берет да, гүлдөр ошончол көбөйөт. Ошондуктан узарып баратканда кырктык форма берип, анан топурагына питательный грунт керек. Идиши кичүү болуп калса, убакыт өткөрбөй, батыраак которгонго аракет кылыңыздар. Жаздын күнү 25-30 градус, 35 ушундай температура жактырат, ысыктын күнү гүлдөйт. Жылуулукту сүйгөн гүлдөрдүн катарына жарык жер керек. Анан кыштын күнү ошол 20 градустан түшпөгөн терезе керек. Кышында да күн терезе болсо, температураңыз да жакшы болсо үйдө, кышы менен да гүлдөй турган гүлдүн катарына кирет. Диплодения боюнча маалымат ушул. Ар бирибиздин гүлдөрүңүздөр гүлдөп кубандырсын. Мынакей кыздар, диплоденияларды которуп алдык. Ар бирине жанагындай кичине идиштегилерди бир аз чоңураак. Чоң диплодениянын болсо 10-12 литрлик чоң идишке котордук. Идиштери баардыгы өзүнө чак келди. Өтө катуу травмирует этпей, рычагтык менен баарын которуп, формаларына келтирип, кааласаңыздар мондай ободок кылып, узумдардан эле жана бугенбейлерин жасаганда кылып ушинтип алсаңыздар болот. Болбосо чаканыракта болсо мондай эле биришип калып илгичтерге. Анан болбосо мондай шиттерге же кокосовый жана баштагы жасагандай кылып ошондой палкаларга деле жасалсаңыздар болот. Ошонун арасында мунча черенок, черентоо этип алдык. Кызыл, ак, сары, розовый бардыгы. Циркон кошулган суудан бир аз чачып, топурагын нымдап, анан тепличный условия кылып салабыз. Биз чоң жолго жакын жашагандыктан ар кандай көчөдөн өткөн скорый, башка үндөр угулуп турат ошентип бизге. Мынакей унтуп тепличный условия кылып салып, подсветкада же болбосо мен мондай полканын астына стеллаж сыяктуу лампаларды койгом. 12-14 сааттык жарык ачуу күн тийбей менен жерге коюп черенковать этип аласыздар. Мындай череноктордун баарын отургузуп алдык. Баарыңыздарга ийгилик. Өзүңүздөр дайым запас кармап, черенковать этип көбөйтүштү үйрөнүңүздөр. Өзүңүздөр өстүргөн гүлдүн ар бир ачылган гүлү өзүнчө рахат тартуулайт. Ошондуктан ар бириңиздер аракет кылып гүл өстүрүүнү үйрөнүпсүңөр. Өзүнчө кубаныч тартуулайт, рахат тартуулайт ар бирибизге. Өзүм өстүргөн гүл деп ар качан ошону өз балаңыздар дайын болуңуз. Аким ушундай кылып личный условия кылып крышкасын жаап жарык стеллажга коюп алабыз. Теплодения гүлү боюнча маалымат ушул кыздар.